Экөө келишти. Көптөрдүн кургап элеби ушул эгемен күндү тиледи. 30 жыл мурда илгери кыргыздын орундалып тилеги, эркиндиктин таңында желбиреди желеги. О, байкалбаган эчемиң бу баатырлардын белеги. Ушул Токтогул, Жамбыл жеңи жок толук элди сүрөдү. Алар түбөлүк эгемендиктин тоодон да бийик тиреги. СССРдин доорунда өнөрдүн эстекен таяп сүрөдү. Эгемендик башталып, акындыктын ак кушу айтыш коомуна түнөдү. Ал жерден эргип учту канчасы, о, эргиген куштай түлөдү. Антсе да бүгүн беш салаадай теманын бир тура каруу тилеги. Халкын татый, аруу жүрөктүү агайын элдин сүрөнү. Ала Тоо болсун түбөлүк ушул ак калпак элдин түнөгү. Айтыштың сүйгөн калкымдын чарчабай 100 жылга чапсын жүрөгү. Сен менден эртерээк көргөн баласың эгемендиктин ак таңын. Мен көп караган бир кезде Арпаксайдын асманын. Антсе да Кыргызстанга келгени менин улуу дөөлөт тапканым. Экөөбүз болсо чырпыгы жанагы Элмирбек деген бакчанын. Айтып жүргөн жигитсиң сен Ысмайылдын о дастанын. Ыргагың уккуш башкача, өзгөчө тулпардай болсун таскагың. Айтып бергин, иничек, кымбаттуу Кыргызстандын эгемендик алганда бар дөөлөтүн чачканын, бир бөтөлкөгө чын эле бир ак коюн сатканын. Эми жаңшап өткүн, о, калкыңа, эгемен Кыргызстанда элим эмнелерди тапканын. Акмат агам артынан ак тилек каалап баштайын алды менен бу ой жарышка түштү жоргодой жаш кары келди бу жерге. Улуу кичүүң агайын умтулуп ырдап силерге, Элмирбек жолун жалгаган эки акын келди бу жерге. Ой, кылымда калата төшпөй кызматын кылса ким элге, ошондой жакшылар өткөн кыргыздан жарыгы тийген ул элге. Биз дагы аталар жолун улантып, акаң атпай журтту кубантып, кыйкырып ырдап кыргыз деп, эй, ака, кылалы кызмат биз элге. Абалкынын аркын бир улап турган убагың, эгемен жыл болгону элибиз кандай иштерди, кандай ишти кылды деп, кандай алга жылды деп, алдындай болгон Акматым сурап турган убагың. Анда мен жооп берейин, мага түрүлсүн сенин кулагың. Ой, Акмат агаң, Акматым, мына көздөрүмдөй ирмелип көп жыл өттү, билбедик. СССРден бошонуп, эгемендик бир келип, арабасы кыргыздын арсыздарга чиркелип, коркунучта жашадык кошуналардан ийменип. Ой, келгендери бийликке кенден алып эсебин, кертип кертип сатышып жерден алып эсебин, кем кылып айлык акысын элден алып эсебин, качкандарың артына калтырып. Кырышып кеселин кургак мээ кургур чоңдордон куурап келди мекеним, жүрөгү котур чоңдордон жүдөп келди мекеним. Бизде да, калкым, күнөө көп, билип туруп шайлаган, эй, ошо бийлердин маң баш экенин. Айтып өт десең тарыхты, жалаң чоңдорду эле кактайсың. Кыргызстан көчмөндөрдүн оюнун дүйнөгө даңазалаганын айтпайсың. Болбосо улуган иттей жоголгон уятты неге айтпайсың? Бишкектин баарын чаң кылган, жайылып кеткен чет четке туракты неге айтпайсың? Карачы, бөксөрүп бара жаткан бир көрүнгөнүң айтпайсың. Садыктай болгон агатай өнөргө кылган чын элде өбөлгөнүң айтпайсың. Жамбыл менен о жеңи жок жаркын сөзүн айтпайсың. Жакшылык болсун өмүрдө, айтор жаман жолго баспайсың. Ушул табыңан такыр тайбасаң, таланттың ыйык сактайсың. Элмирбек деген ким эле, уютку болгон элине? О, үйрүлүп турчу кыргызым, үйүшкүргөндө той демине. Анткени азаптуу болду карачы таланттын, ок тийип турат той белине. Антсе дагы Элмирди сүйгөн элимдин түндүгү жерге түшпөсүн. Элмирбектин шакирттери элинин кутун түптөсүн. Эми мундуздай шакирт бар жерде кыргызым максатын такыр үзбөсүн. О, эгемендик доорунда ар кимдин жүрдүк жолунда, күнгөздүү кызыл желегим ар кимдин жүрдү колунда. Манас деген адам аз, ал максаттуу элдин тобунда. Эми тарыхты карап отурсак, иним, ким бизге огун атпаган, ким бизге чогун чачпаган? Койнуңдан жатыба тирилип, колтуктан ким бар чакпаган? Өрөн жок чыгар дүйнөдө кыргыз өрөп күпкүлүк чаппаган. Өзөн жок чыгар кыргыздын жошулуп каны акпаган. Таш бар бекен кыргыздар тарыхын чегип жазбаган? Сыйкырдуу жердин үстүндө сыр барбы кыргыз ачпаган? Эгерде эр Манас башын кошпосо, кыргыз эл болбой кала жаздаган. Ушу түбөлүк эгемендикке түгөнгүс Манас баштаган. Эрең кыргыз ошого эр Манас эй менен көдөндө түбөлүк элдиктин кутун сактаган. Туура айттың, ака, туура айттың, сен туура сөздү бир айттың. Калың кыргыз калкыма, халкымдын айтып көйгөйүн, калың элди муңайттың. Эмиң алдындай агам Акматым, мынаң өрнөгүн мундуз баштасын. Асыл бир агам Акматым, аруак кыргыз элим кыргызын мундус муңайтпай дем берип ырым баштасын. Анткени кыргыз, анткени мына байтакта малы жайылган, бакытка күйсү жаңырган, чындыкка гана табынган, чыгышты карап табынган, чындыкка гана багынган. Ой, бабасың улуу күн болгон, бар ааламга түң болгон. Кармашкан жоосун майтарып, каңгайга чейин сүр болгон. Байтагың үчүн баш берген биз башкачаң элбиз башка элден. Өлкөсүң үчүн башка элде баш берген биз өзгөчөң элбиз башка элден. Түтүндөн түркүн эр чыккан, түтүндөн чыккан эрени түмөн жоого тең чыккан. Айылдан түркүн эр чыккан, акаң айылдан чыккан эренин азары жоого тең чыккан. Мына күнгөй бойлоп күркүрөп, күйгөн оттой дүркүрөп, кыраны туусун баштаган, ой, кызыл бир туусун аштаган. Биз баатырдын биз урпагың, ака, бараңды көрсө качпаган. Андыктан эл бололу, кыргызым, эскинин жолун нарктаган, мынаң эрендин жолун барктаган. Анткени кабылан эрен аталар. Канжыгага баш байлап, калың кыргыз журтумду капилет күндөн сактаган. Келечек өсүп өнсүн деп, мына кемибей жашоо көрсүн деп, бизге керемет жерди таштаган. Алтындай болгон кыргызым, арзан көрбөң андыктан, эй, калкым, ала тоңду башкадан. Журтташым, акам, жаныма сен жуугумдун ырда жамы кой. Мына мен сизге айтып кетейин, Ысмайыл атам айткандай, мына менин атым Мундузбек, мен Борончунун уулумун, какайганга какайган, сыйлашкандын кулумун. Урматтайм сизди, сыйлаймын, анткени ызатын көргөм улуунун. Бул акматтай болгон агабыз, мына көз салып турмуш мугуна, көз салып элдин муңуна, көйгөйүн ойлоп кыргыздын, акам Акмат, көзүңдөн жашың чыгууда. Сен эркин учкан шумкарсың, ака, эрте конбо тууруңа. Ой, суктанса болот калайык бул Султанбектин уулуна, анткени султандар кылбас иштерди, эй, калкым, султандын уулу кылуудан. Эй, байне, баракелде, чоң рахмат, чоң рахмат. Убакыт болуп калды, убакыт болуп калды, рахмат. Мундузбек Борончиев Акматбек Султан уулу, кол чабуулар менен узатып коесуздарбы же бирден кайрышсынбы? Калыстар уруксат берип атат, кайрыса макул, кайрышсын. О, султандын уулу кылды деп, эним, иним сылады мени, мактады. О, кызыл сууда төрөлгөн мен ак султандын Акматы, Кыргызстанга келгени кадырлуу болду жаш башы. Эми кымбаттуу Кыргызстанга байкеңдин кызмат кылуу максаты, анткени ким эгер улуу улуттун уютку кылып даңктаса, бабадан калган мурасын бал челекте сактаса, канча түйшүк көрсө да кайрылып артка качпаса, улуттун болот береңе берене, ал болсо улуттун болот ой чебере. Ушундай кайраттуу болсо жаштарың кыргыздын, кең болот демим, буйруса келечеги кенене, буйруса жакшылык болсун кыргызда, баарысын жалпы журт менен көрөлү. Баракелде. Мундузбек Борончиев Акматбек Султан уулу, кол чабуулар менен узатыңыздар. Мундузбек Борончиев Акматбек Султан уулу.